Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууда, туугандар, Абакандан келген ушул беш кашка тай бар. Буюрса, 1 жашка чыгып атат. Тай жаныбардын сооруларын көрсөтүп коеюн. Адидас деген кайманаты бар экен соорунун кеңиштиктери. Жаныбар азыр жетелеп да көрсөтүп беребиз, туугандар. Беш кашка. Ай, машалла. Жаныбар мына айланып да бир көрсөтөйлү. Жана буту колуна, ден соолугуна буюрса жооп экен, туугандар, тайдын. Ай, жаныбар кыра турбу. Ай, машалла. Мына, туугандар, күчтүү тай издегендер болсо, көрөсүңөр. Токточу, кашказын көрсөтүп кой, тартпай тур, ноктосун бош кой. Жаныбар, кашканы карагыла, мына туяк буттары. Ай, жаныбар. Акы беш кашка боюнча бир маалымат айтчы сен өзүңдүн оозуңан да угайлы. Россиядан келген, Абакандан. Бул өзүнүкү. Өзүң энчи тайың беле? Тай. Бою канча чыгат? Бою 1.50гө жакындап калды. 1.50гө жакындайт. Жаныбар, канча болду бул бияка келгенине? 3 ай болуп калды. Жеп ичишине, ден соолугуна, буту колуна жооппу? Соолугуна полный жооп. Баары. Акы, эң кызык жерин айт, тайдын баасын айт. Баасы 3000. 3000. Кеми бар. Долларга 3000би? Долларга 3000. Долларга 3000, кеми бар э? Кеми бар. Туугандар, баасын уктуңар, баасы канчага коюлганын мына маалыматты айттык. Буту колу, ден соолук, баардыгына жооп берем деди, таза деди, төрт казыгы, буттарында шиген жерлери жок дейт. Айланып дагы буттарын бир көрсөтүп коеюн. Мына туяктары бияка жылтыракы, мына аркан буттары, жакшылап көрүп койгула, туугандар. Бир буту мондай кичинерээк ак экен. Беш кашка деп, мына кимге жаккан болсо, туугандар, номерлерди калтырабыз. Баасы 3000, кеми бар деди буюрса. Туугандар, жакшы тайлар эми баазы да жакшы болот өзү негизи, көрүп атсаңар керек. Эми базарда деле арзан тайлар жакшы толуп атыр. Машина сыяктуу буларды, туугандар, заводдон чыгара албайт экен. Булардын баардыгы кудайдын кудурети менен ушундай жаныбарлар жаралат экен.